Ассалому алейкум, менин энем программасынын көрүүчүлөрү. Мен мына 8-мартка утурулай Ибадат деген энебизди куттуктаганы келдим Москвадан. Аты ким эле эжебиздин аты? Ханайым эжебиздин атынан. Мына ушул менин апам да ушул менин энем программасына татыктуу дегенден келдим. Мына Заводская деген көчө. Мына ушул менин алдыман Ханайым эжебиздин баласы тосуп алды. Азыр эми жылуу куттуктоолорду, жакшынакай болгон сезимдерди сиздердин алдыңыздарга тартуулап берем. Сиз небереси болосуз? Мен чоң кызымдын экинчисинин небереси болом. Экинчисинин, э? Ошондо Ханайым эжебиз экинчи кыз болуп калабы ошондо? Ооба. Экинчи кыз азыр Москвада. Москвада азыр апам, ошол жактан кечээ. Жакшы. Келе албагандыктан, ошол сиз аркылуу куттуктап коеюн деп чечти да. Жакшы. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, 8-март эсеп болду. Азыр мына биздин Ош шаарыбызда көчө түрө ушу гүл көтөргөн адамдар, торт көтөргөн адамдар, апасын куттуктайм дегендер, эжесин, негизинде ушу аял затына болгон ушу жакшы бир каалоо тилектерди билдирем деген адамдардын саны чексиз. Мына ошолордун катарында Ибадат энебизди да куттуктап коюуну балдары, өзгөчө ушу Ханайым эже ниет кылган экен. Кыздар, балдар, неберелердин атынан деп кое берейин. Ушуну баардыгыбыз мына ушул жерден куттуктап, бир энебиздин дагы бир энебиздин сүйүнүчүнө ортоклошкон. Азыр мынакей кемпир келип калды, сиз алдыга басып жүрө бериңиз. Кандайсыз, жакшысызбы, жакшы болуп турасыздарбы? Келаткан майрамдар менен! Рахмат. Ибадат энебиз каякта отурат? Ибадат эне, кандайсыз, жакшысызбы? Ден соолуктарыңыз жакшыбы? Свет киргизип койгонуңуздар. Свет өчүп калды. Свет өчүп калдыбы? Урматтуу көрүүчүлөр, азыр Кыргызстанда ушундай чек киргизип койгон. Кандайсыз, эне, жакшы отурасызбы, аман эсен? Жакшы, өзүң? Тынч отурасызбы? Бул менин энем программасы. Ханайым деген кызыңыз барбы Москвада? Бар. Ошол кызыңыз ушу бир туугандардын атынан ушу менин дагы апам ушу менин энем деген программага татыктуу деп ниетин билдирип, 8-мартка утурулай ушул программага киргизип коюм өтүнгөн да. Азыр ушул Мейли, рахмат. энелердин катарында сизди куттаганы келди. Мына гүлүңүз, кабылдап коюңуз. Мейли. Ибадат энебиздин гүлү. Андан кийин муну өзүңүз неберелериңиз менен жакшынакай алып туруп, тортуңуз. Мейли. Торту жеп коесуз. Андан кийин мына ушул дагы бир подарки бар экен да, мына. Ошол апам, анан ошол жактагылар сизге. Мынакей, Россиядагылардын белеги. Кана, көрсөтүп коюңузчу, мына менин энем деген сыртында. Бейишим апам деген жазуусу бар белекти. Мейли. Мынакей, кол чаап коебуз, мынакей, урматтуу көрүүчүлөр. Ана билерикти бир көрсөтүп коюңчу, мындайынан сыртынан көрсөтүп коюңчу. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, бейишим апам деген билерик таап куттукташты. Эне, канчага чыктыңыз? Эми биз 70 деп келатабыз, бирок көзүн оозу менен уккан жакшы көрөбүз да. 70, ооба, туура эле айтыпсыңар. Бирок 70ке окшобойсуз го, эне, жапжаш бойдон экенсиз да. Кудай буюрса, 100гө жөн эле чыгасыз деген бир ниеттебиз. Эне, канча балаңыз бар, канча небереңиз бар, эне? Сегиз балам бар, төрт уул, төрт кызым бар. Төрт уул, төрт кыз. 20 неберем бар. Баатыр эне экенсиз, а, эне? Кудай кааласа. Ой, рахмат. Кол чаап коесуз. Мына ошо сегиз уул, сегиз баланы эрежеге жеткирип, Ошолордун балдары, 20 неберем бар, Кудайга 20 шүгүр. небере. Канча чебереңиз бар? Чебере жок, көрө. Жакындап келатат барган сайын, а? Жакындап келатат. Жакындап келатат. Ошол Аз тойлорду да калды. ушинтип бакылдап, Ооба, сүйлөп Кудай алып барам, кудай буюрса, тойлоруңуздагычы. Кудай кааласа. Жакшы, эне. Эмне жумуш кылдыңыз ушул сегиз баланы чоңойтуп, эрежеге жеткирем деп? Эми биз тоодо ишем эле жок. Эми мурун союз маалда топоз попоз сарчы эле гана, анан бери бекер элемин. Ушу балдарскын деле кыдырып өйбөйбүз деле жүрөм. Азыркы учурда ушул бактылуу карылыктын доорун сүрүп жаткан чагыңыз. Кудай Улам кааласа. иреттеп, балдардын үйүнө барып, кааласа. жатып туруп эркелеп, э? Кудай кааласа. Жакшы. Ана, энди отура бериңиз анда. Урматтуу көрүүчүлөр, Ибадат энебизди жакшынакай отургузуп алайлы. Андан кийин ушул энебиздин туулган күнүнүн урматына чогулган бала чакасына сөз берели, э, эне. Алардын дагы сизге айтам деген, элге мактанам деген, ушу менин апам менен дүйнөгө жар салам деген балдардын бир каалоо тилектери бар экен. Урматтуу көрүүчүлөр, албетте, биздин кыргыздын салты бар, жакшынакай моундай дасторкон жайып, жакшынакай кылып берди, эң жакын адамдары топтолушуп, өздөрүнүн жакшы каалоо тилектерин билдиргени даярданып жаткан учурлары. Ушул программа келет деп качан угуп калдыңыз? Ушул программага тартыла Узактан бери эле анча мынча айтышат эле, анан мен унабайт элем, койгула, ондой кылбагыла. Мен эми карыганда ошентип эми дальше ошондойсуң, жакшы, ондойду жаман көрөм, кой дедим эле. Эне. Анан азыр сартан бери түшкен, анан ошондой эми урушуп койгондой кылбагыла деп. Анан мына балам эми жаңы үй алып, жерге кирип неме кылып, ошо кошуп. Кошо куттуктап коелу деп ниет кылдыңыздар, а, эне? Анча мынча ушул программаны акмалап каласызбы, ушул энелерди куттуктап атканымы? Көрөт элем анча мынча. Көрүп каласыз, а, урматтуу көрүүчүлөр. Анча мынча. Мынакей. Көрөт элем. Сиздердин да ушундай апаңыздар болсо, барктап, сыйлап, даңктап калыңыздар. Себеп дегенде, бул программаны ар бир эне көрөт, бирок сыртынан айта албайт, мен деле ушинтип тартылсам болот эле го деп. А ачыгын айтсаңыздар, эч качан макул болбойт. Энелердин баардыгы ушундай. Себеп дегенде, расходуң кетет, койчу, ошончо мээнетиң кетет деп, ушинтип аяп турушат да. Урматтуу көрүүчүлөр, Ибадат энебиздин эң улуу баласына сөз берейин. Мынакей, эми буга чейин деле, мисалы, ар кандай белектерди тапшырып көрдүңүздөр, дагы эле тапшырасыздар, ар кандай кылып энебиздин көңүлүн аласыздар деген ойдобуз да. Азыркы учур сиз үчүн кандай болуп атат? Мисалы, алгачкы жолу программа тартылып атабы, энебиз? Тартылып атабыз камерага, толкунданып атат. Энеңизди бир мактап бериңичи бир. Сиз мактаганда ушул. Менин энемдей эч ким энеси жок. Мен апамды жок көрөм. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, кол чаап турабыз. Бул кубанычтын, сүйүнүчтүн белгиси. Менин апамдай эч бир зат жок бул дүйнөдө дейт. Канча күн көрбөй калсаңыз эле, кадимкидей сагынып каласыз? Ар 3 күндө эле сагынам. Ар 3 күндө эле сагынасыз, эртелеп туруп чаласыз. Албетте, чалабыз, сүйлөшөбүз. Ушу сизди баккан күндөр эсиңиздеби, кантип? Албетте, эсимде. Ошолордун бир кызыктуусунан, бир позитивдүүлөрүн айтып берсеңиз, энебиз кантип бакты эле? Энем мен бар жок жакшы нерселерин каалап, дайым колтугуна кагып жүргөн, бар жогу эле эсимде. Ач калтырган эмес, жыртык кийгизген эмес. Эч качан. Эл катары. Эл катары, элден эч кем кылган эмес, ашыкча сагымды кем кылбады. Ай, мынакей, ушул. Бирок канчалык ушундай бир карыздан кутулуунун амалын издесек дагы, баары бир карыз бойдон кала беребиз, э? Карызбыз. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, эң улуу баласы мына ушинтип кубанычтан улам жашын чыгарып отурат. Кол чаап турабыз. Бул нерсеге бир гана кол чабуу менен ушул ишке ашырсак болот. Айын, бул эң чоң балаңызга ушунчалык мээримди төгүп салган экенсиз, карабайсызбы? Калган сөздөрдүн баары жүрөктө калып кетти, эне. Башында аталары өтүп кеткен, анан эми өзүм булар 10ду бүткөндө эле аталары өтүп кеткен да. Сыртка чыгып эркек болдуңуз, үйгө кирип аял болдуңуз. Булар эми чоңоюп калган эле, ошо өздөрү иштеп, ушу тирилик кылып, эми кудайга шүгүр, өзү менен өзү болуп, үйлүү жайлуу болуп, бактылуу болуп, кудайга шүгүр, жашап атышат. Ушулар канчалык бактылуу болгон сайын, сиз дагы ушунчалык жашарып, ошончолук сүйүнүп. Анан мына жанымда турган бир тууган кайын сиңдим. Бир тууган кайын сиңдиңиз. Чалымын карындашы болот. Келиңиз, анда сизге дагы сөз берейин. Ушул энебизди бүгүн мактабаганда качан мактайбыз, эне? Ассалому алейкум, жакшысыздарбы баардыгыңыздар? Алейкум ассалам. Эми мен ушу жеңем жакшы каалоолорумду айтам, өмүрү узун болсун, ушу балдарымдын күнүн көрүп, көптөгөн ушундай жакшылыктуу күндөрдү көрүп жүрө берсин. Экөөбүз, мен жетинчи класста окуганда келген жеңем, ошондон бери экөөбүз жаман жакшы айтышпадык, бир туугандай мамиледе болуп жүрөбүз. Дайым жакшылыктуу күндөрдө ушундай дасторкондордо бирге болобуз. Дагы көптөгөн жакшылыктуу күндөр болушун Аллахым насип кылсын. Силерге дагы рахмат, ушундай апалардын көңүлүн алып, ушундай тартып, апаларды сүйүнтүп, балдарды сүйүнтүп, ушундай жакшылыкты көрсөткөнүңөргө. Силердин өмүрүңөр узун болсун, ден соолугуңар жакшы болсун, ишиңерде ийгилик болуп, ушундай дайым жакшылыктуу күндөрдү тартып жүрө бергиле болкон. Рахмат, эне, рахмат, рахмат. Мына колун кармап, энебизди жакшылап куттуктап, жүзүнөн сүйүп койсоңуз деле боло берет, эне. Урматтуу көрүүчүлөр, ушул пайдаланып, Ибадат энебизди жана ушул жалтыр айымзаттарды Жүрө бериң, дайым балдарыңыздын жакшылыктуу күндөрүн көрүп. 8-мартыңыз менен да куттуктайбыз, Ибадат эне. Рахмат, рахмат. Кошул ташыл майрам экен, а, эне? Не дейин эми, апама узун өмүр. Ибадат эне, балдарыңыздын баары ыйлакпы дейм да. Бул сүйүнүп атат да, кубанып атат энебиз, эжебиз дагы. Ана, апа деген сиз үчүн ким, эже? Апа деген Коштоп, колдоп турабыз. Эми мынакей, ушул ушунчалык баягы бул жүрөктөн берилген ушундай жакшынакай бир куттуктоо. Сүйлөй турган адам жок болуп атат да, сүйлөй турган адам болгондо. Биздин апамдын өмүрү узун болсун. Россияда болуп калды. Ден соолукта болсун, биздин жакшылыктарыбызга болсун. Жүрө берсин. Тоюңуздардын көркү болуп, э. Тойлорубуздун көркү болсун. Эми атам эрте кеткен. Өткөндөргө куран окугандан башка аргабыз жок, бейиштик болсун ата акебиздин дагы. Эмне дейин эми апама, ушу баардык жакшылыктарды каалайм. Рахмат. Келин балаң кайны болуп төрүндө отурсун десе. О, жакында той экен да, эже, э? Тойлорду көрсүн, ооба. Канчанчы кыз болом дедиңиз? Эң чоң кыз болот, э, мынакей эжебиз. Кана, өөп жыттап, колун кармап, бул эненин жытындай жыт жок, атыр да жок дүйнөдө. Кол чаап коебуз, мынакей, жакшынакай болгон куттуктоо. Урматтуу көрүүчүлөр, мынакей, Москвадан. Канайым эже, кандай отурасыз? Тынч аман эсен жүрөсүздөрбү? Менин алдымда сиздин бейишиңиз турат, мынакей, апакебизге жетип келдик. Алла ыраазы болсун. Кана, сагынычтуу куттуктоолорду билдиргенче бир кобурашып алыңыздар. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, Россия жергесиндеги балдар, кыздар менен сүйлөшүп Тынч жаткан. болгула, көптүн катарында өмүрлөрүңөргө барака берсин. Ошолордун катарында силер эми тынч болгула, эл журттардын катарында. Аяна, жакшысыңбы, Амир? Жакшысыңбы? Мейли, балам, тынч болгула. Өмүрүңөргө барака берсин. Рахмат, эмне тилесеңер, максатыңарга жеткиле. Силердин балдарыңар ушундай, ушу мендей кылсын силерди. Мейли, балам, болуптур. Ана өзүнчө, Канайым эже, бир жакшынакай бир куттуктоо сөз билдирип коюңуз эми, энекебиз өз кулагы менен уксун, кана. Кандайсыздар, жакшысыздарбы? Баарыңыздар амансыздарбы? Жакшы. Жакшысызбы? Тияк эжемби, мына жакшы көрүнбөй атат уже. Атеже, кандай? Жакшы. Ооба, мен сени көрүп атам. Ден соолугуңуз жакшыбы? Жакшы, Кудайга шүгүр, жакшы. Туулган күнүңүз менен! Рахмат. Өмүрүңүз узун болсун, мен сизди жакшы көрөм, көп жашаң. Айтканың болсун. Ибадат эне баардыгы эле ыйлап экен, э, балдарыбыздын, э, ушунчалык мээримди Сизди сагындым. төгүп койгон экенсиз да балдардын жүрөгүнө. Сүйүнүчтүн көз жашы да. Сүйүнүчтүн көз жашы, туура айтат, кубанычтын көз жашы. Ошончо жерден келдиңиз. Апамды куттуктап, ошо энелердин арасына кошкум келди менин да апамды. Рахмат. Рахмат, бар болуңуздар, бар болуңуздар. Жакшы отуруп, жакшы чай ичип кетиңиздер. Мынакей, баардыгы рахмат деп атышат. Рахмат. Энеке бай, ой, ыйыгым, ыйыгым, энеке бай, окутманым, уюгум, алып келип тамырыңдан алтымыш алтын өмүр бешигиңе уюдум. Сен көз жумсаң, унутармын жылы чыдап, мен көз жумсам, көз өткөнчө буркурап. Апаке бай, кара чачың куу болуп, кош эмчегиң алмак салмак зыркырап. Энеке бай, билем, туям эмгегиң, энеке бай, өмүр жашың мен жедим. Кантип мени карыш жолго узаттың, кактап күн түн ак сүтүңдү эмгемин. Кантип мени карыш жолго узаттың, кактап күн түн ак сүтүңдү эмгемин. Рахмат, урматтуу көрүүчүлөр, мынакей, Россияда жүргөн Канайым эжебиз менен сүйлөшүп алдык. Экинчи кызы болом деди, апакемди ушунчалык сагындым деди, эне, ушу колуман келсе, азыр эле баргым келип атат, бирок айла жок дейт. Башка айлам жок, кудай буюрса, жакынкы күндөрү келип калабыз дейт. Анда дагы өзүнчө бир сюрприз менен келебиз деп ниет кылып атышат, кудай кааласа, эне. Урматтуу көрүүчүлөр, андан кийинки сөздү берели. Кимге берели? Бияка бере берели. Эже, сиз кимиси болосуз? Бир тууган абысыным болот. Бир тууган абысыңыз, э? Кана, куттуктооңуз. Өмүрүңүз узун болсун, ушу балдардын күнүн көрүң, тойлорун көрүң, жүзгө жашаң, небере чебере көрүң, көп жашаң, ушу балдардын ак дасторкондун үстүндө жүрө бериң. Ылайым кудайым сизди 100гө чыгарсын, баардык дүйнөдөгү жакшы күндөрдү, Жакшы турмушту ушул кудайым насип этсин, э. Насип этсин, ушу неберелердин төрүндө жүрө бериң, өмүрүңүз узун болсун. Ай, рахмат. Сиз да ыйлап турбайсызбы? Баардык эле ыйлактар командасына кол келип калганбы дейм да. Бирок бул нерсе өзгөчө куттуктоо, бул кубанычтын көз жашы, кубанычтын белгиси деп сыпаттайлы. Урматтуу көрүүчүлөр, бул жакта дагы эркектер тобу отурат. Эми бүгүн эркектер аял затын куттуктабаганда качан куттуктайбыз? Сөз башынан болсун. Ушул кепкачан акебизге бара берели, андан кийин сизге келели. Сиз кимиси болосуз? Менин баласы болом, үчүнчү баласы болом. Үчүнчү баласы болосуз. Менден чоң айылда да бир акабыз бар, ал келе албай калды шартка байланыштуучу. Бүгүн апам туулган күнү экен. Өмүрү узун болсун, ден соолугу чың болсун. Бир жагынан 8-март майрам, биздин катарыбызга бизди ушунча чоңойтуп чоң рахмат билдиребиз. Алла ыраазы болсун. Кудай кааласа, эми мындан кийинкисине майрамды, кудай кааласа, ушу Кабатуллага апарайын деген ниеттебиз, кудай кааласа. Оомин, оомин, оомин. Ошо баарыңыздардын аял затын жалпы 8-март майрамы менен куттуктайбыз. Ушу эжемдерге дагы рахмат, ушунча уюштуруп, неметип бергендерине. Рахмат, рахмат. Урматтуу көрүүчүлөр, мынакей үчүнчү баласы. Кийинки куттуктоо, кудай буюрса, өзгөчө куттуктоо, өзгөчө сюрприз болот дейт. Бул ажылык сапар. Ооба, кудай. Ажылык сапарга сертификат алып беребиз деп ниет кылып атат да. Кол чаап туруңуздар, ушул нерсе ишке ашсын. Оомин, оомин. Ар бирибиздин ушундай максатыбыз да бар. Мен дагы апама, кудай буюрса, ушундай сюрприз тартуулаганы даярданып жаткан учурум. Кана, ага, сиз канчанчы баласы болосуз? Мен эң кичине баласымын. Эң кичинекей, эркеси. Дагы эле пенсияны чогулткан менмин, мен алам деп эле сүйлөй бериңиз. Пенсияны алам өзүм. Тамаша, тамаша. Эрке дагы эле эркелейсиз да, кичинекей болсоңуз деле, эми чоңоюп калсаңыз деле баягы кичине болуп атар, э? Ооба, эркелетип турабыз. Мына энебизге мактаңчы. Сиздин ушу эрке балдар өзгөчө мактайт да. Апам эң дүйнөдөгү эң бактылуу. Апамды абдан жакшы көрөм. Дүйнөдөгү баардык жакшылыктарды каалайм ушу. Ушунчалык ибадат эне айкөл адамдарды чоңойтуп коюпсуз да, төрөпчү эне, карабайсызбы? Мындай так кесе айтканда, мурдунун тешиктеринен ушунчалык жүрөктөр көрүнүп турат, карабайсызбы? Жүрөктөрдүн эзилгенин карабайсызбы? Бул сизге болгон чексиз урмат, сый. Дагы эле апаке деп эркелейсизби кадимкидей эле? Ооба. Сиздин колуңузда болсо керек аны энебиз, э? Менин колумда. Сиздин колуңузда. Энебиз жапжаш, 70ке чыкса дагы бетинде бырышы жок энебиз бар экен да. Колдон келишинче. Күндө кандай сөз айтасыз? Жакшы, жакшы сөз, жакшы ысык чай, а, эне? Төрдөн колу бошобогон энелер ушундай болот. Колубуздан келишинче кызматын кылдык ушу апам. Ай, рахмат. Батасына ылайык. Кана, өп чыттап бир жакшынакай бир образ жаратып бериңчи, кана, кол чаап турабыз, урматтуу көрүүчүлөр, мынакей эң кичинекей баласынын энебизге болгон сый урматы мынакей. Ай, рахмат, бар болуңуз, бар болуңуз. Эч качан оорубаңыз, эне. Ушинтип сүйүнүп эле жүрө бериңиз. Азыр бир аздан кийин жашара түшөсүз, эне, мына ушундай бир таасирлерден уламчы, эне. Ушундай бир касиети бар программа да булчу, эне. Ушул программаны көргөн баарыңыздарга салам. Бүгүн биз ушундай кичине майрамдык маанайда тайнеме куттуктоо иретинде ушундай уюштурдук туугандар менен. Тайне, сизге чын ден соолук, узун өмүр каалайм. Дагы да ушундай жаштардын көбүн көрүң. 18 жашыңыз куттуу болсун. Эртерээк чөбөрөлүү болуңуздар эми. Буюрса, эртерээк неберелүү болуп, чөбөрөлүү болуп, биздин төрүбүздө отуруңуздар. Ай, рахмат. Кана, колун кармап, жакшынакай кылып туруп, өп тиктеп коебуз, урматтуу көрүүчүлөр. Мынакей, неберелеринин биринин куттуктоосуна ортоктош болдук. Бар болуңуздар. Кийинки неберелер, кана, келиңиздер эми. Тизелип, ырдап бергиле, келип, чордоп бергиле дегенде, мынакей, дагы бир небереси келе атат да. Ассалам алейкум. Алейкум ассалам. Ушу программаны көрүп аткан баардыгына салам. Ушу энем биздин бактыбызды көрсүн, небере, чебере. Ушу энеме ден соолук каалайм. Арчадай өмүр узун болсун. Ушу энеме өмүр узун болсун, бактуу сабар болсун. Энебиз үчүн сиз ар качан ар нерсе үчүн даярсыз, э? Мына, урматтуу көрүүчүлөр, неберелеринин куттуктоосуна күбө болуп атасыздар. Эң жакын көргөн өз, урматтуу көрүүчүлөр, неберелердин баардыгы мына ушуга окшогон энелер чогойтушат. Азыркы заманда миграция агымы күчөп турган мезгилде баардыгы эле Россияда жүрүшөт, четтеп жүрүшөт, турмуш тиричиликтин айынан айына. Ошолорго мен ушундай күлүгүчтүү болуп турганда, мен жапжаш болуп турганда иштеп алгыла, үйдү салып алгыла деген шартты түзүп берген ошо энелер үчүн бир кол чаап коебуз. Мына, ушулардын эмгеги чоң. Булар эми бала чака багабыз деп тирилик менен иштеп жүрүшөт да. Ошо эне. Эми булардан эм бетер бир ыйлаак балам бар эле, ол келбей калды, баласын жөнөтүп жүрүп өзү калып калыптыр. Ыйлабай эле коеюн деген экен да, кой, мен барсам ыйлап аягына чейин. Ордуна баласын жөнөтүп алып, өзү бошой албай калыптыр. Ол булардан эм бетер ыйлаак эле. Эне өзү негизи баягы ген өзү энеден өтөт дейт балагачы. Ошо сиздин ушул жүрөгүңүздүн актыгы, ушундай бир айкөлдүгүңүз мына ушул бала чакага баарына өткөн да, эне. Мына ошон үчүн булардын ыйлаганы, демек, ыйлаганынан анча мынча адам, мисалы, көз жаш анча мынча адамдан чыга бербейт, эне, булчу. Бул мына ушул кубанычтын көз жашы деп билели. Сүйүнүп атат эне. Ушунда мен дагы ошо элге ушул ата энемди мактап атам деп ушинтип кубанып атышат да, эне. Мындан башка бизде эч башка ниет жок, эне. Негизи бүгүнкү туулган күнүңүз менен куттуктайм. Ар дайым бактылуу болуң, балдарыңыздын алдында жылмайып, күлүп, ойноп жүрө бериңиз. Биз сизди жакшы көрөбүз. Кандай тамактарды жакшы көрөт? Кантип багып атасыз? Канчага чыгарам дейсиз, кудай буюрса, эне? Буюрса, 100дөн ашат. 100дөн ашат. Ооба, көп жашайт, кудай буюрса. Эң көп нерсе, жакшылыктарды сизге каалайм дегендей. Келиндердин атынан ыраазычылык билдирип атасыз эми, мисалы, биздикиндей кайнэне жок дегиңиз барбы? Ооба, мен үйдүн эркеси, эрке келини, айрыкча апамды жакшы көрөм. Апам мени эркелетет, көбүнчө эрке карабайт го. Бул киши менен көбүрөөк мамиле кыласыз. Ооба, сырдашам көбүнчө. Бул кишини колго албасаңыз болбойт негизичи, мыйзам ченемдүү көрүнүш булчу. Ооба. Кандай бир учурларды эскериңчи, эмнени билбей келдиңиз эле, эмнени үйрөндүңүз? Мен жаш турмушка чыккам, көп нерсени деле билген эмесмин. Көп нерсени апам мага өзү үйрөттү. Азыркыга чейин үйрөтөт. Нанды азыр кадимкидей тарсылдатып жабасыз. Ооба. Боорсокту саласыз. Апам деле Тамактын көбүнчө түрүн. жардам берет, ооба. Кайненеликти вообще такыр көрбөгөнсүз. Жок. Аны кинолордон гана көрүп калабыз, өзгөчө өзбек Ооба, фильмдеринен жок. гана. Апам боорукер, мага көбүнчө андай урушуп, кагып силкип эме кылбайт. Көбүнчө мээрим төгүп, мындай жардам берип, ар жака көп жардам берет ошондой. Карабайсызбы, энебиз 70ке чыкса дагы, мисалы, мына бели бөкчөйбөй, көзү чөкчөйбөй, жакшынакай өзүн алып жүрөт да. Мына ушул энебиздин дубасын ала берсеңиз, сиз деле бир күнү ушинтип балдарыңыздан сый көрөсүз. Бул бумеранг кайтар дүйнө, а, эне, сөзсүз кайтат. Азыр энебиз эми мына менин келиним ушундай деп мактады, менин балам мынтип сүйлөдү деп мактанат, эне. Кана, бир куттуктап коебуз, колун кармап, жакшынакай кылып туруп, энебизди жыттап өп дегендей кол чаап коебуз. Эң кичинекей келиндин куттуктоосуна күбө болдук. Бул болсо, урматтуу көрүүчүлөр, мына темпейип отурган, бир күнү булар дагы керкейип, чоңоюп калышат неберелер сыяктуучу. Мына шок баласы, мына биздин камерабызга азылып аткан мына шок бала, мынакей улакчы болот окшойт. Кана, куттуктап койчу, тайне, куттуктайын да. Айшаны чакырып кой дейт. Жакшы, эстелик үчүн, эне. Канайым эжебиз, анан балдарыңыз деле ушу менин апам кыңылдап бир төрт сап ырдап алса кетпеңиз деп айтты. Мага ушундай тапшырма берди, эне, бир төрт сап ырдап алсаңыз, мен чыкпайм бул үйдөнчү. Өр, билбейм да, балам. Эне, ушинтип айтты, мага ушундай тапшырма берди, эне, билбейм. Деп коесуң да эми. Жок, аны видеодон көрө жалган айта албайбыз да, эне. Кана, бир төрт сап. Билбейт элем дагы. Бүгүн ырдабаганда мындай деди да Канайым эжечи: мен апам ырдаганда дейт, апам. Сагынганда ошо ырын угуп турайын деп ушундай тапшырма бердим. Кана, бир кыңылдап бериң. Ырам эсимде калды Кана, бекен? кайын сиңдилер, эжелерибиз, кана, жардам берет, кана. Жардам бериң. Эстелик үчүн калат эне. Баштай бериңиз, коштоп коебуз. Аңтыган бакты аралап, арыктын суусу жаягат, сансалап жийде кулпунуп, самайын желге таранат, сансалап жийде кулпунуп, самайын желге таранат. Ой, мынакей, кол чаап коебуз энебиздин ырын. Анча мынча ырдабасаңыз керек эне, мына ушул учурдан, мисалы, суранычтардан улам ырдап калды. Мына уккандар бар беле буга чейин энебиздин ырын? Жакшы ырдайбы? Мынакей, жалган айттырбайт да, көрдүңүзбү? Эсимен чыгып калат. Ооба да, эне. Эсимен чыгып калат. Бирок карылыкка моюн сунбапсыз, эне, дагы элечи. Карылыкка моюн сунбай жүрө бериңиз, эне. Жашарган сайын, ушу өзүңүз айткандай, келиндериңиз менен жакшы болгон сайын эч качан карыбайсыз, эне. Рахмат сизге, чоң рахмат, эне. Нуржигит, келсең, бул сенин бейишиң, сен болгон апаңын, мына Канайым эжебиздин тапшырмасы, мага берген. Балам ырдайт дейт. Ой, чындап айтты мага, мен жалган айттырган жокмун. Мына Канайым эжебиз да жалган айттырбайт. Ана, энекебизге бир жакшынакай бир ырдан тартуулап койсоңуз, э. Анда негизи жакшы деле ырдай албайм. Мен болушунча. Уктабай ар таңда уйкуңду жегизген, үмүтүңдү актар бекенмин. Агарган чачыңдын ар талына карызмын, апакем, менин парызым. Ой, картайба, көп жаша, ай, жан апа. Болуш керек эле. Ой, байлыгым менин кайнем, ай, барым сен. Урматтуу көрүүчүлөр, мынакей, атыңыз ким сиздин? Менин атым Нуржигит. Нуржигит мырза, мына Нурлан Насиптен кем калбайт, чынын айтканда, голос дагы. Азыр мына живой үндү угуп атасыздар. Эгер ушинтип Нурлан Насип сыяктуу, Мирбек Атабеков сыяктуу кичине аранжировка кылып койсо, андан ашса ашат, эч качан кем калбайт. Кудай буюрса, өнөрүңүз өркүндөй берсин. Ушу энебиздин батасын алып жүрө бериңиз. Тойлорду тездетиңиздер, тойлорду чеберек өгүзгө атат энебиз, чеберек өгүзсө. А мынакей, энебиздин тапшырмасын бүгүн аткарбаганда, эже, эч жака бара албайсыз, эне. Мындай да, энебиз бүгүн тапшырма бергенде аткарбай коюу өзү негизи туура эмес болуп калат, эне. Кана, бир жакшынакай бир. Эстен чыгып калды да. Ушул сиздердин ырыңыздар менен эсте калат бүгүнкү кече. Мейли, эртең эми энелердин майрамы, баардыгы ушу балдарга бактылуу эне болуп жүрө берсин. Бир куплет кылса эме болуп калды. Энекем, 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 дүйнөдө табылгыс берекем. Мен дагы оорубай жүрөйүн, ай, оорубай жүрө көрсөн эсен. Мен дагы оорубай жүрөйүн, ай, оорубай жүрө көрсөн эсен. Кырсыктан сактаган кумарым, кыйшайсам түзөтүп турарым. 40 жыл кабарсыз кетсем да, мен кыйкырып алдымдан чыгарым. Мына менен кел. 40 жыл кабарсыз кетсем да, мен кыйкырып алдымдан чыгарым. Ой, азаматсыз, кол чаап коебуз. Мынакей, сонун ыр. Мынакей, энекебиздин бир тууган кайын сиңдисинин ырына ортоктош болдук. Дагы бир эжекебиз келе атат да, мынакей, кудасы келе атат экен, кудасы. Аке, отурбай туруп эле бир жакшы каалоо тилекти билдиргенче энебизди кармап койбойсузбу? Баары каалоо тилек сүйлөйбүз да. Кана, келиңиз, энебиздин маңдайында. Урматтуу көрүүчүлөр, келиңиз, аке, бул жака келиңиз. Эже, сиз деле катарына кошулуп, бир жакшы бир каалоо тилектерди билдирип койсоңуздар, э. Кудам болот булар. Кудасы болот экен энебиздин. Эже, ушу жаштан көптү көрүң, э. Ушу балдарыңдын жакшылыктарын көрүп жүрө бериң. Үйлөрүн насип кылсын, эже. Мындай туулган күндөн көптү өткөрүң, э. Ушу балдардын, неберелердин ушу только жакшылыктарын көрүп жүрө бериң, эже. Э? Ар дайым ден соолукта болуң, өмүрүңүз узун болсун, э. Төрдүн көрүп көрүп эле жүрө бериң. Ушу каалоо тилегибиз ушу, мындан ары дүйнөдө эң баардык жакшы нерселерди каалайбыз сизге. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, кудасынын сөзүнө, эми кудагыйдын сөзүнө бир ортоктошпой да, эже, кана. Өмүрүңүз кут болсун, өмүрүңүз узун болсун, ден соолугуңуз чың болсун. Ушинтип балдарыңыздын жакшылыктарын дайыма көрүп, төрдүн көрүп көрүп жүрө бериңиздер. Тынччылык. Ай, рахмат, рахмат. Мынаны аз болсо алып коесуз. Мынакей, кыргыздын доллары бул, кыргыздын доллары бул. Мынакей, жакшыраак салың ошону. Кийин керек дейсиз. Рахмат, ушундай бир куттоолорго оронуп, бөлөнүп жүрө бериңиз, э. Баардык үйлөр баары мени ушинтип келип урматтап, ушинтип сыйлап, мен үчүн ушунча неме кылып отургандарына рахмат. Ушулардын өмүрлөрү узун болсун, тилеген тилектерине жетсин. Ушулардан, балдарынан, келиндеринен ушундай немелерди көрүп жүрө беришсин, оорубай. Ай, рахмат, рахмат, урматтуу көрүүчүлөр, куда кудагыйдын сөзүнө ортоктош болдук. Урматтуу көрүүчүлөр, сөзсүз кудагый кургол келген эмес, мындай шарпай тапшыруу аземдери деле ара чолодо ушул ортодо башталып отурат. Мына, жоолук салып, жакшынакай жемпир үстүнө. Бул эми кыргыздын каада салттарынын бири. Куда кудагыйнын ортосундагы ысык мамиленин белгиси бул да болсо ошол белгилердин бири. Канча жылдык куда кудагый болдуңуздар ушул күнгө чейин? Биз азыр 5-6 жылча болду эми. 5-6. Кудай кааласа, 1000 1000 жылдык болсун, а, 1000 жылдык ойлоп болсун. жүрөбүз. Туура, ниеттер ишке ашсын. Келиңиздер, кана, сарпай тапшыруу аземин деле баштай бериңиздер. Кимде кандай белек болсо. Мынакей, жана келини унутуп калган экен да, бул куттуктоодон кийин сарпай тапшыруу аземин, э. Келин келди. Бул биздин Наргиз жеңем экөөбүздүн атыбыздан. Наргиз деген дагы бир сиздин жеңеңиз болот да, абысың болот, экинчи келин экен, э. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, энебиздин жанына коюп, ийинине илип коюңуздар. Энебиз анан баарыбыз кеткенден кийин өзү тандап алат сандыкка. Сандык барбы, эне, сандык? Сандыкка салып, э, бекитип алат. Мына, эжекебиз да жана сүйлөгөн, бирок сарпайын тапшыра элек эле, ошо сарпайын тапшырып койсун да. Урматтуу көрүүчүлөр, жакшынакай болгон. Ушинтип небере чеберелердин тойлорун көрүң эми, көп жашаңыз, 8-март майрамыңыз менен. Мынакей, 8-март майрамыңыз менен дейт. Кол чаап турабыз ар бир сарпай тапшырган энебиздин эң жакындарына. Урматтуу көрүүчүлөр, Нуржигит мырза, ушул жакталарды айтып койбойсузбу? Бул жака сүйлөй тургандар барбы, калдыбы, калбадыбы? Калбай калган болсо, анда энебизге бир жакшынакай бата берели, алакан жайып, эне. О, жана унутуп коесуз, бул дагы бир жакшы белек өзү. Негизи, эне, белектин эң жакшысы ушуларбы? А, ушулар да, эне, ооба да. Эми бир жакшынакай болгон ушул сизди куттуктаган, ушу алыста жүргөн балдар, кыздарыңызга, эне, анан бул жерде сиздин туулган күнүңүзгө чогулган эң жакын адамдарыңызга алакан жайып, бир бата берип коюңуз. Андан кийин биз программаны жыйынтыктайбыз. Кана, энең жанына отуруп ал, э. Энелердин батасы биз үчүн маанилүү. Алыстагы, жакындагы туугандарым, бала чакаларым, баардыгы өмүрү узун болсун. Ушу беш маал намазымда тилейм, эли журт тынч болсун, тууган уруктарым тынч болсун. Ошолордун катарында ушу балдар, кыздарым тынч болсун бала чакасы менен. Ушу кудаларым баардыгы тынч болуп, ушинтип катташканды үзбөй жүрө берели деп тилейм, кудай кааласа. Ушул анан менин тилегим. Мен айтканыңыз келсин, амин, амин. Урматтуу көрүүчүлөр, мынакей, Ибадат энебиз кичине болсо да көңүлүңүз көтөрүлүп калдыбы, эне? Кудай кааласа, эми ушу сен эми ушунча келип, ушу жүгүрүп, ушундай кылып, ушу иштерди аткарып жүргөнүң, ушу сенин эми өмүрүң узун болсун, бала чакаңдын күнүн көр, алганың менен тең арып, тең кары, ушу көптүн көлдүн катарында тынч аман ушинтип жүрө бер, балам. Ооба, мен айтканыңыздар келсин. Урматтуу көрүүчүлөр, мынакей, бул жолку программа Ош шаарынын ортосунда жайгашкан. Бүгүнкү күндө ушу бала балдарым деп ушул өзгөчө мына баса белгилеп айтып коелун, ушул бир баласы жаңы үй алган экен, ошол иш чаранын урматына аралашып, бүгүнкү туулган күндү өткөзүп, а, эне? Ошого туш. Ушунчалык толкунданып турасыз, а, эне. Жыл сайын эмес, күн сайын ушундай бир жакшылыктарга күбө болоруң, эне. Эч картайбаңыз, көңүлүңүз чөкпөсүн. Мына, ушул программа менен эми досторуңузга мактаның эми, кудай буюрса, балдарыңыз да мактанат, эне. Урматтуу көрүүчүлөр, мына сиздердин дагы ушул Ибадат энебизде апаңыздар болсо, куттуктаганга шашыңыздар. Өлкөнүн жети дубанынан барып куттуктап келип атам. Мына 21 000 адамдан аштым. Ушул «Менин энем» программасына куттукталган энелердин, аталардын, жакындардын саны. Ушундай программага менин дагы апам татыктуу деген ушу Канайым кызыңызга дагы Аллахым ыраазы болсун, а. Ыраазы болсун Кудайым. Ошолор эми ушу көптүн катарында, ушу талаада жүрүшөт, тендери таза жүрө берсин, Алла колдосун, көптүн көбүнүн катарында, баардыгы ошо небераттардын катарында ойноп жүрө берсин деп, ошолордун өмүрүн тилеп жүрөм. Кудайым. О, мен айтсаңыз берсин. Жакшы туруңуз, эне. Кийинки жылдагы дагы бир сюрприздерге же болбосо алыстагы балдарыңыздар келип сюрприз кылган учурда жолугушабыз. Ага чейин жакшы туруңуз, эне. Жакшы туруңуз, а. Болуптур, майлы. Мына «Менин энем» программасы ушинтип Ибадат энебиздин ордосунан жыйынтыкталды. Жакшы туруңуздар. Баарыңыздар. Жакшы өткөзүңүздөр туулган күндү.